ассалому алейкум урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен амансыздарбы бүгүн биз сиздерге тез кабардын бул чыгарылышында кара сары айылынан тактап айтканда бул айылдын түштүк батыш тарабындагы жаң конуштан сатыла турган 11 бир жер тилкесиндеги төрт бөлмөлүү үйді тартып көрсөтмөкчүбүз анда назар салыңыздар сіздерге дарегини толук түшүндүрө кетейин эгерде қарасу тараптан келген болсоңуздар сары колот айылынан чыга бериш жеринде жолдун сол тарабында достор сол тарабында кичине ушул ақ контейнердегі дүкөнчөнү баардыңыздар білесіздер. мына ушул дүкөндөн 50 метр гана өткөнүңүздөрдөн кейін оң тарапқа бұрылған жалғыз кичине көчө бар ушул көчө менен 200 жүз метрдей жогору чыгасыздар дөңсөгө чыккандан кийин солго бурулуп дөң менен түз тал катар менен бара берсеңиздер ошол жерден даректи толық түшүндүрөбүз а мындан дальше от задырға дагы чыгип кетсеңіздер болот таш айлы айылы барып жаңы арыктан Емі, эми ал жактан да келсеңиздер болот бирок мындан бир 500 метр нары жакта сол тарапка бурулган дагы бир көчө бар эгер ошол жактан келген болсоңуздар а бул жактан барсаңыздар оң тарапка буруласыздар 500 метрден кийинки жолдон дагы теректер аркылуу аралап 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 айланып барсаңыздар болот эми калганын ээсинин өзүнүн номери экран астында камтылган ошол жактан дагы чалып байланышып бара бересиздер эми жолдон даректерди түшүндүргөнчө сатыла турган үйдүн өзүнөн толук маалымат беребиз достор жанагы биз көрсөткөн жол менен түз чыгып келе бересиздер ушул тал катар менен келсеңиздер бул жерде тупик көчө а сиздер ушул жерден мына ушул үйдүн алдынан түз өтүп бара бересиздер достор тетиги үй сатка коюлду мынакей урматтуу достор жанагы сатыла турган үйдүн дагы дарегине келип жеттик айланасы бүт пескоблоктор менен тосулган азыр эми бул үй боюнча жер боюнча кенен маалыматтарды үйдүн ээси Біргелікті сіздерге жалпы маалымат береміз. жүріңіздер анда сіздерге маалымат берели ээси менин жанымда ассаламу алейкум кандайсыз амансызбы Алейкум ассалам жакшы шүгүр инңиздер жакшыбы үйді сатка коюптурсуз да ооба койдук жериңиз да кенен турбайбы жеріңіз қанша сотық? жер где то бір он 11 бир 10-11 10-11 тұрасы тұрасы 17-ге 6 залы бар. О-о-о, 17-ге 6. 17-ге 6. 4 бөлмөлü. 4 бөлмөлü залы бар. Хмм, жақсы. Шекерлары бұт тақталыптыр. Шекерлары бұт тақталанған. г чек чекжейтіп мына шундай пескаблоктармен тосып қойыпсыз. Дәржаны дағы орды қалтырылдыр. Бұрыс, ә? Қалтырылған, ә. Жақсы. Анан бұл жағында танды қана бар екен, отын бар екен, ә? Ой. Бұрыс, Келечекте бұл жерге татқанмен мен 3 өчоқ курулат да буюрса кудай кааласа жакшы бұл жағы кайсыл жерден болып калат чыгаралары бұл жағы ошол ылдыйга түшкөндө сарайға фундамент куюлган сарайдың ұзын турасы фундаменти жыйырмага төрт жарым жыйырмага төрт жарым жыйырмага төрт жарым чоң сарай салып атыптысыз да анда чоң сарай салып атканбыз өзүбүздүн план боюнча жакшы мына урматтуу достор өзүңүздөр көрүп турасыздар сарайдың фундамент екен бұл жердің бурчунда ажаткана жайгашкан а бул жагында болсо кенен қалтырылып тұр, достор өзүнчө дағым бұл жерге дарбаза куруп алсаңыздар болот сарайга пландаштырымалуу Сарайға пландаштырылган Бұл жақта үйдің подвалы бар екен, эдн үйдің асты подвал экен эми жүрүңүздөр үйдүн ичи қандай планда жайгашкан бөлмөлөрү боюнча толук маалымат беребиз көрсөтөбүз бул кире жері, бұт бут жер деп коебуз э окаы ана жүрүңүздөрчү үйдүн ички шарттарын көрөлү Ана, бисмилла Темір эшиктери бар экен мына темир эшиктери негизи мобул панорамный айнек терезелери темирденби темирден Өте өтө сонун жүрүңүздөрчү кана бисмилля Ой, бұл коридор Залға? мектептің залындай залында коридор коридор ошондой полуна кафел басқамыз мына кызарып турат кафельдер анда бир четинен баштай берели Бұл жағы азырынча убактылуу кухня екен, ә? квартиранттар жашап атабы қандай? квартиранттар жашап атат азыркы учурда мына баласы бар тапчан анан Мы потолок бөлмесі... hmm. мы ә, мына ушундай өзүңүздөр көрүп тургандай жасалгаланган бул жагы кыш пешкеси кафелдениптир эки үйү тең от жакканда жылууланат жакшы сонун бул жактан эми экинчи бөлмөгө киреличи экинчи бөлмөсү кандай бөлмө экинчи бөлмө деле ушул мына ушундай шартта дубалдары обойлонгон мындай гүлдүү түстү обойлонуп тур потолок жасалгаланган асты болсо даярдалыптыр мына ушундай жанагындай дсп осблар менен э ооба пол кылып алсаңыздар болот экен достор жакшы бул деле узунтуурасы болжол менен төрт үч алтымышка төрт экен э төрт жакшы бул жагы эми спальный андан кийин бул тараптагы эшикти ачып келе турган болсок бул кандай бөлмө детский окшойт бул деле ошол детский ооба жаш балдар уктоочу бөлмө бул деле ошол 3,5га 4 узун туурасы мына чорный потолоктору болгон бул жагы кара шуак бойдон экен калганы эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша ремонтторуңуздар, улантсаңыздар болот достор андан кийинки бул тууш тараптагы эки канаттуу эшикти ачып келе турган болсок айтпасак да белгилүү болуп калды А бул жак бүтө пе? бул жак бүтө элек зал э чоң зал Залдың ұзын тұрасы бол жәлімінен? 6-ға 4 жарым болыш керек. Ә, азыр емі? Жақшы. 6-ға 4 жарым. Астым азыр уақытылу отын қана көмір қана болып тұратыкен, ем қалаған айқылып, жаңандай бұйым тайым сақты өтшу, падуал қатарында пайдаланы өресіздер. Жақшы, ә, негізі бұл үйдені, ә, салғанына қанша уақыт болды? бул үйдүн салынганына эки миң он сегиз он тогузунчу жылдары салып бүтүрүлдү ошондо где то бир төрт беш жыл болып калды кудай кааласа төрт беш жыл төрт беш жыл болып қалды, қалды. жакшы бышкан кирпичтен салынганбы бышкан кирпичтен бул бұл жері шул жері кирпичтен болгон болған калганы қалғаны пакса пақса пақса жылуу азыр шыпыр менен жабылыптыр э шыпыр менен жабылган ооба түшүнүктүү анан эми баасын канча деп отасыз? баасын эми кудай кааласа бир ә, отуз 35 деп отабыз, аз азмас аз кеми бар 35000 доллар бир аз кеми бар бир аз кеми бар, бар. сүйлөшөбүз сары жаң жаңы конушу бул э сары колоттун жаңы конушу ооба урматтуу достор бул сары айылынын күн батыш тактап айтканда түштүк батыш тарабындагы ошол жаң конушу өзүңүздөргө дагы белгилүү болду башында сиздерге даректерин көрсөткөнбүз ошол дарек аркылуу келип көрө бересиздер узун туурасын айта турган болсок жанатан бери айтты он жетиге алты экен бир подвалы бар төрт бөлмөлүү бул жанында дагы кошумча гараж кыласыздарбы же болбосо кошумча үч өчөк кыласыздарбы тапчан кыласыздарбы бул жакта дагы место калтырылыптыр дубал менен үйдүн ортолугунда эки метр место калтырылыптыр бул жагы сарай мал чарбачылыгы менен дагы алектенсеңиздер жерлер кеңир экен а бул жагын жашыл бакка айландырасыздар деген ойдобуз отуз беш миң долларга бааланды чеми болот ырымына түшүрөп бересиз да албетте алмашуу жолдору жана бөлүп төлөө мөөнөттөрү барбы алмашуу жолдору варианттар дегенде эми ал жагын карап көрөбүз ал жагын эми сунушка карап э сүйлөшө бересиздер сунушка карап сүйлөшө беребиз жакшы светтер келиптир светтер таза суу келгенби таза суу быйыл эмес эмдиги жылы келип калат кудай кааласа азыр ташып ичесиздер азыр ошол жерден ташып ичебиз анан арыктан агат арыктан агат экен достор жакшы Да екерің, азына, біз анда ээсинин номері экрандын астына камтыйбыз Өзіңіздер ошол экранға қамтылған номерлерге чалып байланышып келе бересиздер маршруттук каттам сары колот маршруткасы каттайт э ооба мындан дальше чыгып кетсеңиздер жана башында айтқандай 30 адыр тарапта отуз адыр тарапка чыгып ош тарапқа абыл жағы болса, болсо тараптан ош жаққа кетесиздер мына ушундай урматтуу достор сиздерге насип кылсын агарыңыздар көгөрүңүздөр эгерде ушундай жерден тынч жерден жакшы жерден жер үй іздеп жатқан болсоңуздар анда бұл үй сіздерді күтүүдө өз ээсин күтүүдө достар, чандаңыздар Емі сіз ә, сату мақсатында эмес өзіңізге деп кургансыз да э өзүмө деп албетте жашайбыз деп курганбыз жакшы немелер менен мындай пландар менен пландар менен аябай немелер болған, азыр эми айла жок акча каражаты керек болуп сатып атасыз айла жок акча каражаты керектелүүчү үчүн ошон үчүн сатып атабыз анан негизи аябай жакшы сапаттуу курганбыз печене терибиз менен эң негизгиси урматтуу достор сиздерге насип кылсын соодаңыздарды берсин анда